Takası taştak yolu tazalagan anın atağı el aralık elge dağazalagan kadimki bizden zamandaşıbız Kırgız Respublikası'nın el artisti Toktoğlu atındağı mamlekettik sıylıktan ESE Muratbek Begaliyev tankı bizden konuğubuz. Salamatsız ba? Hoş gelipsiz. Anan algaç başka sorular ustan burun aldı dağı türmökten dağı sizin okuçularınızdan biri. Baştapkı bilimde şu sizlerden algan eken Azamat Sıdıkov. Azamat Sıdıkov hazır bütkül dünyalık maştapta özünün dengelin görsötüp en bir Kırgızstan'dan jelegin büyük götürüp çürgen azamattardın biri. Bıltır Carnegie Hall'a çakırdılar. Çoğun konsertine menin çıkarmalarımdı da oynadı. Ay yava жакшы өсүп келаткан биздин сыймыгыбыз. Жакшы. Анан сизди биз куттуктайбыз. Жалпы кыргыз эли куттуктайт десек да жаңылышпайбыз. Мына ушул жылдын, ушул жайдын чоң ийгилиги болду. Бул шериктеш мамлекеттердин атайын сыйлыгына ээ болдуңуз. Бул ушул сыйлыктын наамдын бир деңгээлин айтып кетесизби? Совет убагында дагы башкача берилчү эле экен. Бүгүнкү күндөгү маанисин. Баягы эбегейсиз чоң советтер союзу бар эле го. Ошонун учурунда бир топ комиссиялар бар болчу. Мисалы Лениндик сыйлык, же болбосо мамлекеттик сыйлык деген. Мына ошолордун баягы орусча айтканда правоприемниги азыр бүткүл шериктештер мамлекеттеринин арасындагы чоң комиссия экен. Ошолор карап туруп, анан аябай тандап тастыктап отуруп, анан ошо ар бир мамлекеттен бирден адамга кээ бир албай да калышы мүмкүн экен. Мына быйыл 8 номинация болду, 8 мамлекеттен алдык, бир 10-15 мамлекеттин ичинен. Ар бир жылы ар кайсы шаарларда тапшырылат экен. Мурун Ленинградда, Санкт-Петербургда, Москвада, дагы бир топ Казанда тапшыруулар болгон экен. А быйыл ошо Минск шаарында болду, чоң театрында аябай жакшы бир церемония болду. Ошондо атайылап турушу лауреаттарга деп бир парк ачылды. Анын дагы бир жакшы нерсеси ошол Белоруссиянын окумуштуулары биригип туруп сирендин түрлөрүн, аябай көптөгөн түрлөрүн ойлоп чыгарышкан экен. Мына ошолордун инициативасы менен, ошолордун демилгеси менен бир чоң парк ачылды. Ар бирибиз өзүбүздүн бактарыбызды тиктик. Анан бир топ жылдан кийин чакырабыз деди. Эгерде ошонуңар жакшы өсүп атса, жакшы адам турбайсыңар деген сөздөр айтылды. Чоң жоопкерчилик дагы бар турбайбы? Анан бул сыйлыктын артында дагы акчалай сыйлыгы да бар. Анан сизге чейин эле көпчүлүк социалдык тармакта талкуу болгондо сизге чейин эле өздөрү бөлүштүрүп койгондор дагы болду. Бага чыгармачылык инсан чыгармачылыкка жумшайт болуш керек, жаш таланттарга жумшайт болуш керек деп ансыңар өзүңүз кандай кайсыл жакка жумшадыңыз? Эң эле кызыгы ой бул абдан чоң бийик жакшы сыйлык турбайбы? Сыйлык менен куттуктайбыз деген ордуна баары эле сурайт акчасы канча экен. Акчасы бир топ эле экен. Биз үчүн аябай чоң акча, 2 миллион экен. Ошонун жарымын мынакей бир 10 чакты балдарыбыз мынакей Англияга, Германияга, Италияга бара турган бир таланттарыбызга акча жок да, азыркы учурда кыйын табыш. Мына ошолорго сарптадык, жумшап атабыз. Анан ылайым мен айтар элем да, ушундай сыйлыктар көп болуп, акчасы да көп болсо, жанагынтип жан дүйнө менен жаштарды багып кетсек да болот экен. Жакшы жардам бердик. Кудай буюрса ошогон чакты бала бүткүл дүйнөнүн оркестрине кошулуп чоң гастролдорго барып келет. Мынакей хорго дагы 4-5 жибердик. Мына ушундай жакшы кабарлар бар. Абдан жакшы экен. Таңгырты жакшы жаңылыктар менен бөлүшүү абдан жакшы да чындыгындачы. Маанайды көтөрүп дегендей. Анан өзүңүз 10 чакты бала деп калдыңыз. Ошол окуу жайга тапшыруу иштери кызуу жүрүп жаткан учур эмеспи? Албетте, мынакей бүтүрүү экзамендерин бүтүрдүк. Баягы 5 жылдан бери тызылдап, чуркап, жанталашып өздөрүнүн талантын кошуп ошол дипломго ылайыктап даярданышкан экен. Абдан жакшы бүтүштү. Ал эми азыр жаңылары келип атат. Абитуриенттерди кабыл алуу мына 7-сінде башталат, Кудай буюрса. Анан быйыл кичине бөлөкчөрөөк да биздики.
мурда азырак план болчу, быйыл көбөйттүк аны, кудай буюрса таланттар көбөйүп баратат. Анан биз жанак специфика деп коебуз, өзгөчөлүгү биздин уздун жогорку окуу жайыбыз ушундай да бул консерватория деген таланттардын ордосу. Келген эч бир нота тааныбагандарды мурун алчы эмеспиз. Анан биз даярдоо курстарын ачып койгонбуз. Мына ошого даярдоо курсуна дагы дипломдуулар көбөйдү. Абдыраев мектебинен биздин консерваториянын алдында ошол Оштогу музыкалык окуу жай, Караколдогу окуу жай, анан бул Бишкекте бир эмес 2-3 окуу жай биздин карамагыбызга кирет. Методикалык жактан биз чоң жардам беребиз аларга. Аларды туура жолго салып багыттап беребиз да. Мына ошолордон келген балдар көбөйдү азыр, Кудайга шүгүр. Пианисттер бар, скрипачтар бар, ырчылар бар. Ырчылар да бөлүнөт да, опера жагына же болбосо элдик чыгармачылыктар, комузчулар келет, скрипачтар, пианисттер, композиторлор, музыковедтер дегендей. Рахмат, Кудайга шүгүр көп. Агай, айтсаңыз өзүңүздүн чыгармачылыгыңызга кайтып келсек кайрадан, анан баягы жакшы сыйлык алдыңыз, буга чейин дагы Кыргызстанда абдан маанилүү сыйлыктарды да алгансыз, анан мындай сыйлыкка жетүү дагы баягы көздүн майын агызып түн жарымга чейин иштөө менен анан талыкпай эмгек кылгандын артынан келип чыкса керек чындыгында. Анан азыр дагы эмгектин үстүндөсүз да. Албетте, албетте. Мен айтар элем да, кереэлдин кечке мен дайыма интервью бергенде айтам. Эртеден кечке ректорлук иш менен алексиң. Элди багыш керек, элдин айлыгы дегендей, элдин маянасы. Мына ошолор үчүн тызылдап чуркайсың, Ак Үйгө барасың, министрликке барасың. Ар кай жака чуркап жүрүп анан чарчаганда кечинде анан үйдөн чала була чай ичип алып анан кийин түнкү жанагы өзүңөр теледен айттыңар го ырчылардын баары түнкүсүн иштейт экен дагы күндүз кээ бири уктайт экен деп мен уйкуда жок кереэлдин кечке чуркап иштеп кечинде анан таң сүргөнгө чейин музыка менен алекмин. Жакшы, Мурадбек ага, расмий суроолордон эми расмий эмес суроолорго дагы кезек берсек, негизи биздин студиябызга келгенде көп кызыктуу нерселерди айтып өтөсүз да, өткөндө бир келгенде туулган күнүңүздө келгенде айттыңыз эле атаңызды апаңыздан келип жанагы Митрикени толтурарда туулган күнүңдү сен билбейсиң, сел совет билет деп бир жакшы айтканыңызды таанысыңар. Көп кызыктуу нерселер көп да, анан мен байкап калдым ушул акыркы жылдары колуңуздагы нике шакеңиз эмес, бир перстинди ардайым тагып жүрөсүз. Чыгармачылык адамдардын бир нерсеге ишенет деп коет, аны дагы бир жөндүүсү бар болуш керек. Көп тагып жүрөсүз, көрсөңүз сыр болбосо. Эми сыр сыяктуу эле айтпай деле койсом болот эле, бирок баягы музыка жазган адам баягы тема бар, симфония жазылат дегендей баягы ишенич аябай күчтүү да биздечи. Анан бири элдик киши болгондон кийин бир күндө бир миңдеген кишилер менен, жүздөгөн кишилер менен жолугасың. Бири оң көзү менен карайт, бири терс көзү менен карайт. Мен бул дүйнөдө бул ич күйдүлүктү, ушуга окшогон жаман нерселерди, ыплас нерселерди жаман көрөм. Ошон үчүн баягы Кудайга ишенгендиктен мен мына бул башкача шакет да, мындай перстин деп койсок болобу? Муну болсо Ирандан бир тааныштарыбыз жакшы бир молдолорго жакшы окутуп туруп берген экен, сактасын ушу муратты деп анан талисман катары туруп талисман катары алып жүрөм дайыма. Байкасаңар сүйлөшүп атканда мен бир туруп чыгарып, бир туруп мен азыр сөзүңүз каралжы, кадрдан тышкары даярдан отурганда ошол көп кармалап отурдуңуз да, бул көнүмүш адат болуп калса керек. Жакшы, жакшы экен да чындыгында. Анан түнкүсүн көбүрөөк иштемдеп дедиңизби, баягы сергек жашоого мындай көнүгүүлөрдү аткарып калган учурлар болобу? Себеп дегенде эртең менен келген коноктору ар дайым ушундай да суроолорду менен кайрылабыз да, анткени таң эрте биздин максат сергек жашоого үндөө эмеспи? Ооба. Эми бул мындай да, кереэлдин кечке иштесең, таң аткыча отуруп музыка жазсаң анан бул качан уктайсың деген кеп бар да. Эми такай эле күнүгө эле болбойт да булчу. Мисалы жана вдохновение деп коебуз, бир жакшы көңүл келип турган илхам учурунда
bir sonun nerseler gelet. Oşonda kiyede taptakırda uktabay kılasın. Köpçülügü gündüz janagınday maşinada get baratasın bı, jöö get baratasın bı, bayağı muzyka başına gelip kalsa anı kıngılda vurdaysın, jana gönügü degen oşo da. Anan bir neçe gün oşonu çoğultup çürüp, anan kurucununa salıp çürüp, anan акрын партитурага саласың мына. Ушундай. Сиз ушул түбөлүк деген сөздү көп айтып элеңиз да. Анан жашоо бирок түбөлүктүү эмес экен, а музыка түбөлүктүү экен. Анан музыканын эң бир башатын сиз ушул бах деп дагы көп айтасыз да. Анан бүгүнкү күндө ушул кыргыздарда дагы кыргыз музыкасында, чыгармачылыгында, чоң искусствосунда ушундай түбөлүктүү калып кала турган нерселерди айта аласызбы? Мына бах жөнүндө кеп кылып атасыңар. Бах десе кыргыз тилинде көбөнчө билбей да калабыз, ал эми бүткүл дүйнөлүк бул чоң тилдерден акырын алып карасак, бах деген сөз бул источник, орусча айтканда булак. Булак. Башат деген сөз да. Анан бул бахтан музыка биз дайыма алабыз, ошондон илхам алабыз дегендей бизде дагы тетиге илгертеден келаткан кыргыз эли өзүңөргө белгилүү аябай түптүү эл, өзүнүн фундаменти күчтүү, өзүнүн таланттары тастыкталып келатат канча кылымдардан бери. Мына ошолордон биз алабыз жана башаттын баарын. Ошол эле токтогул кечээ келеди, ал эмандан мурунку мына Манастын овонун эле алып карайлычы. Жөн эле баягы этеги жайы көк көбө. Эргоңурбай ушу дөө деп эле айта берет го. А бирок ошонун ичинде музыкалык жагына көбүрөөк көңүл бурса Манасчылар, мен көп айтам да. Канча варианттары бар? Кандай түрлөрү бар? Мына ошолордон алабыз биз. Ал тургай мына азыркы гимнибиз да ошондон алынган башаты. Мына ушу сыяктуу сонун бизде булактарыбыз бар. Мына ошолорго таянабыз, мына ошолордон алабыз. Абдан жакшы. Сизге ийгилик каалайбыз. Бүгүнкү таңыз биз үчүн дагы, сиз үчүн дагы абдан жакшы маанайда өттү деген тилектебиз. Ийгиликтүү болсун анда. Чындыгында баягы булактын көзүн ачып, булбулдардын үнүн ачып, эл арасында бар болгонго чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Замана өзүн көрсөтүүлөрүн түз эфирде улантат.